Ассалому алейкум, урматтуу достор! Көптү билген бай болот дейт, көп билбеген зар болот дейт. Бүгүнкү видеодо дагы биз сиздерге кызыктуу фактылар жөнүндө кеп кылып беребиз. Анда эмесе кеттик. Космосто кадимки шарик ручкасы жукпай каларын билесизби? Космосто ручка жукпагандыктан, НАСАнын адистери 6 жыл убакыт кетирип, космосто жуга турган калемсап ойлоп табышкан. Кызыгы, бул калемсапка 5 миллион доллар акча коротулган. Эгерде жакшы бир ишти, мисалы үчүн китеп окууну адатка айлантууну кааласаңыз, 21 күн калтырбай такай аткарыңыз, ошондо адатка айланат. Дүйнөлүк океандын түбү болгону 2-5 процентке гана изилденген. Ага караганда Марс планетасы жөнүндө адистер көбүрөөк маалыматтарды топтогон. Азыр мен сизге айткан цифраларды Гуглга жазсаңыз, анда жалаң гана башыны холодильникке тыгып алган сүрөттөрдү көрөсүз. Бул цифра 2, 4, 1, 5, 4, 3, 9, 0, 3. Эксперимент кылып жазып көрсөңүз болот. Сиздин туулган күнүңүздү дүйнөдө сиз менен кошо 20 миллиондой адам тосушат. Алардын көбү Кытайда жана Индияда. Уйдун жаагы мүнөтүнө 30-40 жолу кыймылдап турат экен. Кадимки ташты суу бетине уруп ойноп жүрөбүз. Ошондо чекиген таштарыбыз 3-4 жолу гана чекийт. Ал эми америкалык Курт Штайнер 88 жолу суу бетине ташты чекитип, рекорд койгон. Жер планетасы боюнча суулардын 3 процентин гана ичүүгө болот. Калган 97 процентин сууларды биз иче албайбыз. Ооба, достор, миллиондогон адамдар таза сууга жетпей жүрөт. Биздин Кыргызстан, кудайга шүгүр. Швециянын врачтарынын изилдөөсү боюнча, жалаң гана күлдүргүч ролдорду аткарган актерлор кайгылуу ролдорду аткарган актерлорго караганда бир топко көп жашашат. Ошондуктан кайгырбай жашайлы, достор. Сиз көзүңүздү ачып жумганча ракета 2,5 километр аралыкты учуп өтөт. Биз билген гепард саатына 100-120 километр чуркайт экен. Пил чоң жаныбар болгону менен өзүнүн салмагын көтөрүп секире албайт экен. Мына, достор, биз сиздер менен кызыктуу фактылар жөнүндө кыскача кеп кылдык. Биздин каналга подписаться басууну унутпаңыз, көп маалыматка ээ болосуз. Кийинки видеолордон көрүшкөнгө чейин аман болуңуздар.